Ооба, Динарахан эжекенин сделкасы Росбанкта башталды. Росбанкта баары онлайн болгондуктан, Росбанк тиркемесин жүктөп алдык дагы, переговорныйга келдик. Документтердин баарын карадык, текшердик жана дагы сделкага кетчү чыгымдарды, расходторду, первоначальный взносту кассага төлөдүк. Договор купли продажага кол коюлду. КГ Недвижимость аркылуу дагы бир мекендешибиз турак жайлуу болду. Кандай үй алды, канчага алды десеңиз, ачкыч тапшырууну сөзсүз көрүңүз. Ал эми азыр болсо биз жөнүндө отуз угуп коюңуз. Кутмандуу күн, мекендештер! Бүгүн дагы бир мекендешибиз Россиянын жараны турак жайлуу болду. Турак жай жөнүндө айтсам, үч бөлмөлүү, видныйдан, первоначальный взносу менен алды. Сделкабыз аябай жакшы өттү. Буюрса, Динара эжени куттуктайбыз КГ Недвижимость агенттигинин атынан. Дагы Динара эженин дагы өзүнүн ой пикирин айтып кетсин. Динара эже, бул сиздин документтериңиз. Сделкабыз кандай өттү, ошол жөнүндө айтып койсоңуз. Сделкабыз, кудай кааласа, жакшы өттү, өткөрүп калдык. Кандай ойдо калдыңыз? Баары жактыбы, баарын түшүндүрө алдыкпы? Баардыгын түшүндүк, түшүнбөгөн нерсени дагы сурайбыз да. Ооба, КГ Недвижимости башка мекен болуп калат. Баягы сүттүү үйлөрдөн болсо, ошо биздин мекендештер ушинтип үй алып, ушул жерден кыйналбай жашай турган болсо, силерге да рахмат. Ушунча чуркап эме кылып атасыңар, силерге да ден соолук.